Коюңуз пока, эч ким. Я законное право имею, само собой. Я о депутате Хорошо, говорю. түшүндүм, азыр бизге У меня и жакта- так законное право есть здесь Хорошо, находиться. Не надо из этого одолжить. Депутат тоже имеет право. Депутат. Жок, азыр жактан айтса, киргизебиз, бияктан айтса, киргизебиз. Депутаттын укугу бар. Хорошо, түшүндүм, кириңиз, заходите. Никитенко киргиз. Аида Салянованы азыр Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгына алып келишиптир. Биз азыр ошол жерге келдик. Буга чейин биз МВДнын алдында болгонбуз. Азыр Аида Салянованын жанына депутат Алмамбет Шыкмаматов менен Наталья Никитенко кирип кетти. Туугандары жана тарапташтары азыр ГУВДнын алдына чогулуп атышат. Бизге айтышкан маалымат боюнча, бүгүн саат 3тө Салянованы допроско чакырып, ошондон бери кармап турушат. Чоң апасы болом Аиданын. Азыр жана айттыңыз, ушул кичинекей кызы бар болчу. Кичинекей кызы бар болчу да, кичинекей кызы бар. Эки. Өзү ооруп атат, антибиотиктерде отурган. Жүрөгү да ооруйт. Жүрөгү да ооруйт. Жүрөгүн мына 3 жылдан бери жеп атышып, жүрөгү да ооруп, чакмап калган. Канча деген мына инисинен бери өлтүрүп коюшту. Эми бул уже Орозонун улуу күнүндө. Жалгыз ушул 10-жылы 87 баланын арбагын Атамбаев уруп гана басып кетти да. Ошол эки жалгыз коррупция менен күрөшкөн, 10-жылдан кийин резонансный иштерди, коррупционерлерди камаган жалгыз менин эжем болду. Бир туугансыңыз? Ооба. И аягында вот ушул өзүлөрүнүн кылган жанакы эме, спецпрокурор өзү кирип СИЗОго, өзү Батукаев менен жолугуп, болгон иштин баарын деген без Аиды Жеңишбековны, без согласования кылып алып туруп, бүгүн келип туруп деген жала жаап, мойнуна илип атат. Орозонун күнүндө. Орозонун күнүндө. Анын дагы балдары бар, анын дагы семьясы бар, чыркырап гана калат. Жалгыз чындык деп, жалгыз коррупцияны вот за всю историю независимости Кыргызской Республики единственная Салянова боролась. Вот действительно, эркек болобу, аял болобу, чиновниктер баары тең көлөкөдө, власттын көлөкөсүндө гана жүрдү. Именно против шерсти единственная Аида Жеңишбековна барды. И вот с ней вот так ее ломать, ее не сломают. Во первых, не сломают. Я надеюсь, что Сооронбай Шарипович коррупция менен ал дагы күрөшүп атат, будет объективное расследование. Баарын тең Усманова да, Усманова тылтыйып гана деген чыгып туруп, күлүп, каткырып туруп, эки эркектин ортосунда басып алып туруп, басып кетти. Я вот сняла специально ошол эки нерсеничи. Ал чыкканда эле мен что то не то деп, неполадное почувствовала, побежала и засняла, как она вышла. Я это завтра опубликую в социальных сетях. Бүгүн эртең менен саат 3кө чейин сиздер байланышып, Аида эже менен сүйлөштүңүздөр беле? 6да мен жумуштан чыктым. Бүгүн ооз ачып, биздин үйгө бармак. Экөөбүздүн дагы бир дагы жумуштарыбыз бар болчу, общественный, благотворительный. Бир семьяда аябай ооруп атыптыр, ошолорго лекарствосуна кичине, баягы орозо мезгилде баягы соопчулук деп коет экен, мечитке бергендер мечитке берет экен. Биз болсо ушул эки жабыркап аткан семьяга барып берип койгулу деп, ошондой планыбыз бар болчу. 6да жумуштан чыкканда звонить эттим. Звонить этсем, «Чику, бара бер», — деди, «жумушка. Мен сен ошол жактан жолугабыз, жумуштан жолугабыз офисинен», — депчи. Офиске барып күттүк, жанакы Матраимовдордун передачасын көрүп аттык. Андан кийин эле «Кой, ошол жака эле баралычы» деп, санабыз эметпен, Надира кайын сиңдиси болот экөөбүз. Анан бардык. Барсак, дагы эле чыга элек экен. Отурдук, саат ошондо 3төн, получается, саат 10:30га чейин кармашты. 10:30, 10, где-то 10дордо тиги Усманова чыгып алып туруп, чыгып кетип калды. Айтып атпаймынбы, андан кийин эле мы позвонили адвокату. Жактоочусу менен эч кандай сүйлөшө Адвокат албадыңыздар, э? Жок, адвокат менен байланышып аттык, но адвокат айтып атты: «Все нормально, все хорошо», — деп. Биринчи жанакы Майрамбек Ахматалиевди, ошо келип, очный ставка болуптур. Андан кийин болсо тиги Усманова келиптир. Ну, они в сговоре, потому что баягы айтып атышпайбы, Батукаевдер тиги кого-то отблагодарили, но никоим образом это моей сестры это не касалось. То есть она честная, принципиально работала, и многим коррупционерам она действительно дорогу перешла. И вот они все комплексно сейчас против нее работают. Но я надеюсь, что Сооронбаю Шариповичу тоже нужна беспощадная борьба с коррупцией. Именно он должен защитить тех людей, которые будут наряду с ним. А вот таких, которые вот биздин элдин ырыскысын жеп, канча жылдан бери, 25 жылдан бери коррупция менен элдин болгон ырыскысын жеп, мына болгон интеллигенция чыгып кетип атат. Канча деген кишилерибизди мы потеряли, вот действительно скитаются по всему миру. Это от чего? Это от безысходности, потому что они на своей родине не нашли просто не только рабочие места, а не нашли они справедливости. И вот что делают, да? Ну, я надеюсь, что на объективное будет расследование. Кудай турат, мына улуу орозо мезгилде туруп атабыз. Сооронбай Шарипович дагы намазга беш маал жыгылган, ошо орозодо ал дагы турат. Болгон нерсени объективно карасын. Биздин суранычыбыз эле только объективное расследование. По закону. Только чтобы было все в рамках закона. Клеветники вот такие, которые өзлөрүнүн шкурасын спасать эткен, вот пусть они наказание. Лекарствону берген. Фамилиясын адыкча айтып коесузбу, эже? Чынара Алымкуловна. Катуураак айтып коесузбу? Чынара Алымкуловна. Чынара Алымкуловна. Аида Жеңишбековнага дарыларын алып атат. Она же на антибиотиках сидела, поэтому Жакшы да, э? Это явное внимание макроаймактардын миллиондарын отвлечь внимание народа. Ооба, Салянова ичинде бир сааттай болуптур кармаганына. Бул жерде азыр депутат Жанар Акаев, Алмамбет Шыкмаматов, Наталья Никитенко жүрөт. Андан сырткары Ата Мекендин мүчөлөрү келишти. «Эмне деп чечилди?» — дейт. Азыр жообун күтүп атабыз, эмне деп чечилгенин. Эртең кошуп деп атат машина. Да, батарейки слабые. Это всё. Я не могу выключить. Микрофон, микрофон. Соту болгон жок, азыр допрос болуп атат. Нет, в петличке батарейки нормально. Батукаевдин бошотулушу боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында Аида Салянова кармалыптыр. Кармалганына бир сааттай болуп калыптыр. Азыр туугандары ушул жерде жүрүшөт. Микрофон показывает Вадик. Понял? Всё. Всё,. Все.